Автоураган менен рейд облус аймагында 2 күн Жалал Абад шаарында жана Токтогул районунда өткөрүлгөн. Иш чаранын жүрүшүндө издөдө жүргөн, коопсуз шаардан айып жазылган унаалар текшерилди. Автомобиль в розыске. 04608. Автомобиль в розыске. 04608. Део Матиз 68 оңго токтоңуз. Део Матиз 68 оңго токтоңуз. 08. Рейдтин жүрүшүндө алгач эле Матиз унаасы токтотулуп, машина издөөдө жүргөндүгү аныкталды. Инспекторлор унааны айып короого киргизип, айдоочуга административдик айып пул салынды. Базадан аты камерасы азыркы учурда Жалал Абад облусунун Жалал Абад шаарына караштуу Жусупбек көчөсү 53 дарегинен машинени издеп таап, ошол боюнча азыр мыйзам чегинде 186-берененин экинчи бөлүгүнүн негизинде айып короого киргизип, унаа айып салынат. Мерседес 965 солго буруп токтоңуз. В розыске. 0196. Мерседес 965 солго буруп токтоңуз. В розыске. 04245. Мерседес унаасы болсо коопсуз шаардан алган айып пулдарын төлөбөй жүргөндүгү аныкталды. Жол эрежесин бузгандыгы боюнча жалпы сегиз айып жазылган. Мына, көрдүңүзбү, Усенов Эржан Толкунбекович. Мына, Усенов Эржан Толкунбекович. Так, 1995-жылы төрөлгөн балаңыз экен, жараныңыз. Так, мындан мынакей, көрдүңүзбү, нарушение безопасного города, сегиз штрафыңыз бар жалпысынан. Анын ичинен үчөөсүнүн уже пенясы өскөн. Honda Step. Светофордон өтүп, оңго токтоңуз. Сизге айтып атам. Уголовный дело боюнча экен, ГУР МВД дейт. Ал эми Honda Step унаасы болсо издөдө жүргөндүгү аныкталып, бул унаада айып короого киргизилди. Бул машинаңыз издөдө жүргөн, бул иши бар беле экен да? Кандай иши бар? Иши жок. Айдоочу күнөө чыгат да. Үйдө. Үйдө кайдасыз? Нар жака өтүңүз. Ленинск районунда издөдө жүргөн машина экен. Азыр барып тактайбыз да. Гос номером 3541. Право, прижимаемся, останавливаемся. 3541. Право, прижимаемся, останавливаемся. Облус аймагында 2 күндүк рейдтин жыйынтыгында Токтогул районунда 19, Жалал Абад шаарында 29 автоунаа айып короого киргизилип, айдоочуларга административдик айып пул салынган. Башкы башкармалыктан аппараттык комплекс орнотулган атайын автоунаа келип, ошонун негизинде 2 күн иш чарасынын негизинде Бишкек Ош жолунда Токтогул районунда 19 автоунаа айып короого киргизилип, бир күндүк иш чарасында Жалал Абад шаарында 29 автоунаа айып короого киргизилип, бул айып короого кирген автоунаалар розыскада жүргөн, коопсуз шаар боюнча карыздары бар автоунаалар айып короого кирди. Право, прижимаемся, останавливаемся. 6. 797 оңго алып токтойбуз. 7. Автомобиль в розыске. Учурда автоураган Ош облусунда ишмердүүлүгүн жүргүзүп жатат. Ал эми мындай аракеттер өлкөнүн баардык аймактарында жүргүзүлөт. 32 Стрим оңго алып токтойбуз. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, Регион.